Сооротуучу Кудай, 20-ноябрь. Адамдар баардык нерсеге баа беришет. Башка адамдарга баа беришет, буюмдарга баа беришет. Тиги менин кошунам абдан жөндөмдүү экен. Эмнени кармаса эле оңдолуп калат. Таланттуу адам. Жумушумда коллегам бар. Кайсы ишти баштабасын, тез эле ийгиликке жетишет. Мен болсо колуман эч нерсе деле келбейт. Кабыл алуум жай, акылым тигиникиндей курч эмес. Же болбосо ага караганда мен өйдөрөөкмүн деп ар кандай жагынан өзүбүз ойлогондой баа беребиз, салыштырабыз. Ойлонуп алып кемсинебиз, же болбосо өзүбүздү башкалардан жогору сезип текеберденебиз. Бирок адамдар ар кандай, ар бир адамдын жөндөмдүүлүктөрү ар кандай, мүмкүнчүлүктөрү да ар кандай. Канча адам болсо, ошончо көз караш, ошончо ой жүгүртүү дагы бар. Бул абдан жакшы нерсе. Баарыбыз ар кандай болгонубуз жашоону кызыктуу кылат эмеспи? Салыштыруунун да кереги жок. Анткени ар бирибиз өзүнчө баалуубуз. Кудай бизге берген баасы ошол биз үчүн маанилүү. Кудай болсо мындай дейт: сен менин көз алдымда кымбат жана баа жеткизсиң. Кудайдын көзүндө биз абдан баалуубуз. Таптакыр ушуну унутпаңыз жана жакыныңызды да ушул сөздөр менен шыктандырыңыз.